Ума, что здесь написано? Омаджус. Омаджус. Что такое омаджус? Омаджус это что? Что это? Омаджус это... Говори. Омаджус это что? Что это? Это чай? Нет, это сок. Сок, да. Сок и? И? Смузи. Смузи. Ага. Кто делает эти соки смузи? Эти соки смузи делают. Угу. Кто? Кто? Мама и Омурбек. Мама и Омурбек, да. Потому что мне нравится овощные фрукты. А ты сам любишь соки? Я люблю соки. Апельсин, лимоны. Апельсин, лимоны, киви и бананы, и сельдерей. Ма, у нас есть заказ. Сейчас ты возьми 4 большие бутылки и 6 маленькие бутылки. Ең негізгі себебі сокты неге біз таңдадық, бұл Өмірбектің жөндеміне жараша. Аутизм бар адамдарды байқап, емнеге қызығады, емне қолынан жақсы келеді. Ошоны байқау бұл ең ор ұшыл жұмыста. Анан Өмірбектің қол жөндемділігі жақсы болған үшін, мелкая моторикасы жақсы істеген үшін, анан өзі ошол овощи фруктылардан, жер жемиштерден салаттарды жақсы көреді. Анан ошолорду жасап, өзү арчып, мисалы сабизди анан чоркадан өткөрүп, салат жасап жеп, ошондой жөндөмдүктөр жакшы болчу да. Ошол себептен болду. Анан дагы экинчиси биз Өмүрбекке кичинекейинен эле сок жасап берчүмүн көп. Анан ошол соктон өзү жакшы ичет, иччи сокту жакшы көрүп. Себеби бул аутизм бар адамдарда тамакты тандап жешет булар аябай. Ошо бала бакчага барганда кошо бала бакчага барып жүрдүм. Анан мектепке барганда мен өзүмдүн образованиямда педагогмун. Анан мен мектепке ушул Өмүрбек барган класска эле мугалим болуп иштеп, ошол жерде кошо жүрүп, 1-чи класстан 9-чу класска чейин Өмүрбек менен кошо эле окудум десем болот да. Үйдүн жанындагы магазиндерге барып, бирдеме сатып келе алат. Ар бир навыкты үйрөтүш керек. Только үйрөткөндүн аркасында булар ошону үйрөнүп кете алат да. Ага бир навыкты үйрөтүш үчүн бир ай кетиши мүмкүн. Мисалы колун жууганды эле үйрөтүш үчүн бир ай кетиши мүмкүн. Башка бир бул аутизмдин деңгээлине жараша. Аутизми оор балдарга даже бир жыл кетиши мүмкүн. Мисалы Өмүрбек ошол магазинге барып ошол жерден бир товарды сатып алып үйгө кантип келишти. Биз биринчи забордон кантип чыгыш керек, эшикке сыртка кийимин кийип кантип чыгыш керек, анан кийин акчаны чөнтөгүнө салыш керек, магазинге барганда эмне алганы келгенин айтыш керек. Ошонун бардыгын мындай шагтарга бөлүп алып, анын бардыгы аябай узун цепочка болуп кетет да. Биз ар бирин өзүнчө шагтарга бөлүп алып туруп, анан үйрөтөбүз. Бул өтө маанилүү коомго аралаштыруу. Өмүрбектин кичинекейинен берки эле эң негизги максатыбыз коомго аралаштыруу Өмүрбекти. Себеби биз коом менен адамбыз, коом менен бизге жашоо кызык. Ошон үчүн Өмүрбекти кичинекейинен эле торговый центрлерге, базарларга ар дайым менен чогуу барып, ошого асаздан көнгөн. Анан акыркы күндөрдө биз кыргыздар дайым той аштар болуп калат, ошондой убакта деле өтө жакын адамдарыбыз той бергенде же конокко чакырганда Өмүрбекти ээрчитип алабыз. Аябай жакшы көрөт конокко барганды. Анан ошол күнү эртең мененден эле мотивациясы көтөрүлүп, жүгүрүп, жумуштарды бүтүрүп, эмне айтсаң да ошону жасап, аябай түшүнөт да. Анан аябай музыка болсо бийлегиси келип, адамдарга карап сүйлөшкүсү келип, ошентип аралашып, алар менен сүйлөшпөсө дагы кошо аралашып жүрүү чоң бир мындай кыска болсо да бактылуу болуп ошондойдун көрөм. Ты еще хочешь сюда прийти? Я хочу прийти. Хорошо. Сегодня какой день недели? День недели суббота. Суббота. Суббота, хорошо. Мы можем через 2-3 дня, если ты будешь хорошо себя вести, хорошо ты мне помогать будешь, еще можем прийти, да? Да. Коркпой эле кээ ситуацияларда баланы кое берүү, отпускать надо. Алдын ала үйрөтүш керек, ар бир навыкты үйрөтүш керек. Эгер мен дагы эле кое бербей эле колунан жетилеп жүрсөм, дагы эле жүрөрмек.
кичинекейинде колунан кармалып жетилеп жүрөрген жакшы эле көрүнөт. А чоң балдарды деле ата-энелери коркот да коюп бергенден. Анан ал навыкты бала билсе деле коюп бербей эле жанында алып жүргүлөр келет. Бул деген эне үчүн бир аз мындай коркпой жанында жүрөт деген сезим тудурушу мүмкүн, бирок баланын келечеги үчүн билген навыктарын үйрөтүп, ошо билгенден кийин уже коюп бериш керек.